Күн ысыктыгына карабай ушунча эл келип, бир муштундай биригип, биздин спортсмендерге, биздин бүткүл кыргыз элине өтө чоң дем күч берип атасыңар. Мынакей бул Олимпиадада биз үчүн жыйынтыкталды. Күмүш медаль менен 2 күмүш, 1 коло. Мен ойлойм, бун менен биздин артыбызда чоң жаштар, чоң мотивация алып, жаштарга бир чоң бир дем күч болду деп ойлойм. Биздин артыбыздан өсүп келаткан ар бир жаштарга, ар бир спортсмендерге, ар бир окуучуларга калырым ошол Кыргызстандын бир бурчун сүйрөгөн инсандардан болгон силердин колдоңорду биз Токиодон алыстан болсо да сезип отурдук. Бул жерде силер биригип, бир муштундай биригип турганыңар эч бир мамлекетте жок мындай бириккен эл. Биздин мамлекетти көрүп алып, бүткүл дүйнө жүзү сыймыктанды. Токиодон баарына мактанып аттык биз. Мынакей биздин күрөштү Ала Тоо аянтчасына чыгып ушунча эл көрдү деп. Тилекке каршы мен ошол күнү силердин үмүтүңөрдү актап финалда уталган жокмун. Бирок ошол күнү Айсул эжебиз финалга чыкты. Биринчи күнү ушул жерде эл чогулганда. Мээрим 3-чү орунду алды. Ошондо мен аябай сүйүндүм, анткени мен утулдум, мен утулуп силерге жакшы эмоция тартып албай калдым. Бирок кантсе да ушул Айсул эжебиз менен мээрим силердин келгениңерди актап жакшы эмоция тартылып берди деп ойлойм. Олимпиадага даярданганга чейин бир ырсаптарды угуп калып, аябай ошол ырсаптар менен жашап калгам, чынын айтсам. Мирлан Самыйкожо байкебиздин 4 сапырын айта кетейин. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө, тагдырыңды өзүңдөн колго алып, сырттан келген жардамды күтпөгүлө деп Мирлан Самыйкожо байкебиз жакшы нерселерди айтып кеткен. Турпагыңа белгиңди чийип кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик кыргыз, төркөйлөргө чөбөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз. Чоң рахмат, терең тазим этмекчимин силерге.